الرحمن الرحيم. الدرس الرابع والثلاثون. 34-сабак. شجر дарак, حجر таш, تنويم уктатмак, إحضار даярдамак, даярдоо, لبن кирпич, نبت өсмөк, өсүү, لعبت ойноду, женский род ко айтылат, ойноду бир аял, لعبوا болсо, анда эркек айтылат, ал эркек ойноду деп. Энди бул женский род, لعبت. لعبت ойнодуң сен, бул дагы женский род, аялга айтылат. لعبت болгонуда фатха менен акыры, анда эркекке айтылат эле. لعبت деп турат, аялга. ما كتبت بعد али жаза элекмин. إعطاء бермек, берүү деген. حاضنة бала кароочу аял, حاضن болсо, бала кароочу эркек болот, حاضنة бала кароочу аял. وليد бала, бөбөк, مهد бешик, قمت бешикке бөлөө, قماط бешиктин боо. في جنينتنا يوجد أشجار كثيرة. Биздин багыбызда көп дарактар табылат дейт. Энди бар деген маани берсе дагы, көп дарактар бар. وفيها ينبت التفاح والبرتقال والعنب. Жана анда дейт. ها замир راجع ошо جنينة га кетет, бакта. Бакта ينبت өсөт, التفاح алма, والبرتقال жана апельсин, والعنب жүзүм. نحن نلعب فيها بعد مجيئنا من الكتاب. Биз ойноп жатабыз. فيها анда, ошо бакта, بعد مجيئنا من الكتاب келгенибизден кийин мектептен. الوليد ينام في المهد. Энди бөбөк уктап жатат бешикте. Бешикте бөбөк уктап атат. أين محفظتي يا أمي. Эне, сумкам кайда дейт. لا أعرف. Билбеймин дейт. أين وضعته بعد مجيئك من الكتاب. Кайда койдуң аны, сумканы, мектептен келгениңден кийин? هل أحضرت درسك يا فريدة. Даярдадыңбы сабагыңды, эй Фарида? نعم أحضرته. Ооба, аны даярдадым. وأنا ما أحضرته بعد. Жана мен даярдабадым, али даярдай элекмин дейт. هؤلاء التلامذة يحضرون دروسهم. Тиги окуучулар даярдап жатышат сабактарыны. هل أحضرت درسك يا زهرة. Эй Зухра, даярдадыңбы сабагыңды? لعبت فاطمة في الجنينة مع أختها عائشة. Ойноп жатат Фатима бакта. Бакта Фатима эжеси Айша менен ойноп жатат. أين القماط. Кайда бешик боо? قامت عائشة فقرأت درسها. Тур, Айша, анан оку сабагыңды. سقطت فريدة في الشارع فبكت كثيرا. Фарида жыгылды, көчөдө жыгылды, анан көп ыйлады. تكلمت كثيرا يا بنتي اسكني. Көп сүйлөйсүң, эй кызым, اسكني сүкүт кыл деп атат, унчукпа деп атат. Аль-байту ябнунаху минал хажари вал-лабини вал-хашаби. Үй курулат хажар таштан, ва лабини жана кирпичтен, вал хашаби жана жыгачтан. Айнал валиду? Кайда бала? Янаму фил махди. Бешикте уктап атат. Фаридату танаму фил махди. Фарида бешикте уктап атат. Ал хажару ябнуна минхул буюта. Таш, ябнуна таштан, таш курулат, минху андан, буюта үйлөр. Ал хазинату тунаввимул валида. Уктоого даярда. Хазинату бала кароочу аял, бала кароочу уктатып жатат баланы. Хатил кимата я Фатимату, акмитил валида. Бер бешик бооду, эй Фатима, акмити валида, ошо баланы бешикке бөлөйүн дейт. Энди биз өзүбүз дагы азыр студентпиз, үйрөнүп жүрөбүз. Албетте, бизде каталар бар, бирок каталар болсо, билгендер болсо, туурлап жазып коюңуздар. Ошол анан кээ бир издегендерге, ушул сабактан кыйналып жаткандарга жардам болобу деген максатта чыгарып жатабыз.